Ишембүгүнү Сокулук районунун Новопавловка айылында каргашалуу окуя катталды. Анда жаңы курулуп жаткан үйдүн плитасы коңшу үйдүн так чатырчасынын үстүнө кулап түшүп, натыйжада бүтүндөй бир үй бүлөнү жабыркатты. Кырсыктын кесепетинен 4 адам аргандай оор жаракаттарды алып ооруканага жеткирилсе, үйдүн 26 жаштагы кенже келини ошол эле замат жан берген. 10 ноябрь күнү Новопавловка айылынын тургундары Амантаевдердин үй бүлөсү 78 жаштагы апасынын туулган күнүн белгилеп жатышкан. Гүлайым Шаршембаеванын өздүк майрамына балдары жана неберелери келип, дагы башка меймандар чакырылган. Жыл сайын шаңдуу маанай менен өткөн күн бул ирет чоң жоготуулар менен коштолуп отурат. Кырсыктан кабар жок Амантаевдердин үй бүлөсү мына дал ушул бөлмөдө майрамдык дасторкондо чогулуп отурушкан. Анда эч нерседен кабар жок беймарал чай ичип отурган үй бүлөнүн үстүнө саат 6-7 чамасында курулуш материалы үйдүн ташталканын чыгарып, майрамдык маанай каргашалуу окуяга айланган. Турак жайдын үстүнө бетон плитасы түшкөн маалда үйдө жалаң гана айымдар болгон. Кожо экеси жана анын кызы менен эки небереси оор жаракат алып, Бишкектеги травматология жана ортопедия борборунун жандандыруучу бөлүмүнө жеткирилген. Ал эми бетон алдында калган 26 жаштагы келин болсо мүрт кеткен. Жакындарынын айтымында анын 4 айлык боюнда болгон. Эң улуу ошол апаныкы колу сынып кеткен экен. Анан тышкары үчөөнүкү, үчөөнүн бирөөсүнүкү мээси катуу жаракат кеткен, бирөөнүн мээси да чайкалып калган, а төртүнчүсү жанагы ары кандай эттери жанчылып бизге түштү да 4 адам. Дагы бир бизге турупту алып келди, эч кандай жанагындай жашоонун бир эмнелери үмүтү жок. Ошол жерден эле мүрт кеткен экен. Азыркы тапта бардык жабырлануучулар жандандыруу бөлүмүнөн палаталарга которулушту. Учурда Гүлайым Шаршембаева жана неберелеринин абалы канааттанарлык. Эми 2-3 күндүн ичинде апанын колуна оор операция жасалат. Мен жакта жөнүндө отургам, булар жакта отурган. Бирдеме күр эле жетиштү. Күр дегенде үстүмө бирдеме түшкөндөй болду. Анан билбей калдым, анан кийим сууруп чыкты, кантип сууруп чыкты. Анан больницага келгендере бирдеме кылгандар, машинасы болду, кантип башка эчтеке билген жок. Давлением высокий, сахарым, биякта протезим бар, өлдүм айланайын, колум сынды. Колум жатак үстүндөм, бичимди арганда көрөбүз дейт көрсө, колумду бирдеме кылса. Жабырлануучу тарап билдиргендей, адам өлүмү менен коштолгон курулуш иштери кошуналарынын шалакалыгынан улам келип чыгууда. Айтымдарында жаңы салынып жаткан тамдын ээси кырсык болгондон бери жабырлануучу тараптан ал акыбалын сурап койгон эмес. Азыркы тапта курулуш иштери толугу менен токтотулуп, салынып жаткан үйдүн ичи тышына мөр басылып жабылган. Крючоктон чыгып кетип үйгө кирип кеткен да. Анан кирип кетип тиги крановщиктин бир крючогу калыптыр, ал көтөрүп кайра ичинен. Көтөрүптүр, мына маякка чыдаптыр. Карансы эми кебитесин. Ушул мына могу бетон ушул, мына бетон перекрытие. Пискоблоктон айырмасы жок мына. Пискоблок мына пискоблок кылып атпайбы, ошо менен айырмасы жок. Демек сапатсыз болду. Сапатсыз да бул, и вообще сапаты жок. Кайсы курулуш компаниясы экен да, кран кимдикин белгисиз. Белгисиз. Азыр барып билсе могу бетондордун нээсине заявление жасайын деп отур. Учурда кырсыктын себептери тактала элек. Буга чейин крандын троосу үзүлүп кеткен деп кабарланса, кийинчерээк техника көтөрүп бара жаткан бетон сынып кеткени айтыла баштаган. Бул окуя боюнча курулуш иштеринин жана эмгекти коргоо эрежелеринин бузулушу беренелери боюнча кылмыш иши козголуп, автокрандын айдоочусу Сокулук районунун убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда тийиштүү органдар тарабынан комиссия түзүлүп, териштирүү иштери жүргүзүлүүдө. Бул жерде адамдын өмүрүнө залал келтирип, коркунуч жараткан абал жаралды. Бүгүнкү күндө мунун үстүндө бир гана Мамека тех инспекция эмес, Мамека тех инспекция мүчөсү болгон жалпы ушу тийиштүү органдардын түзүмүнөн атайын комиссия түзүлүп, бүгүнкү күндө иликтөө иштери жүрүп жатат. Бул жерде сөзсүз түрдө каралат. Эмне себептен ушундай кырсык катталды, бардыгы такталып иликтенгенден кийин гана анан акыркы комиссиянын жыйынтыгын биз айта алабыз да. Ал эми кырсыктан көз жумган 26 жаштагы Наргиза Өскөнбаеванын сөөгү кечээ күнү Новопавловка айылында жерге берилди. Кайыр Жайлобекова, Урмат Усенов, НТС.